мына азыр The Billions Алатоо аянтында концерт койгону жатыптыр деген кабар баарынын бүйрүн кызытып жатпайбы? Негизи жылда эле мындай концерт болуп келген. Бирок быйыл The Billions кое турган концерт буга чейинки концерттерден эмнеси менен өзгөчөлөнгөнү турат? Мен азыр Ава компаниясынын алдындагы The Billions музыкалык топтун пиар директорумун. Азыркы учурда YouTube'да бизде 15 канал бар, ар кайсы тилде. Анан биринчи Кыргызстанда дагы эмес, ушул Центральный Азиядагы өлкөлөрдүн арасында эң биринчи бизде гана ушул бриллиант баскыч бар. Биринчи июнга карата биздин чоң балалык фестивалы өткөнү жатат. Өзгөчөлүктөр абдан көп. Эң биринчиси бул бренд, The Billions деген бренд. Эң биринчи биз дүйнөдө популярдуу болуп, анан гана Кыргызстанда популярдуу болдук да. Бирок азыр мисалы үчүн The Billions концерт берет экен десе, баары келгенге даяр. Акысыз десек, биз акча төлөгөнгө дагы даяр. Бирок силер менен сүрөткө түшкөн мүмкүнчүлүк болсо, кандайдыр бир башка мындай закрытый эме кылсаңар биз келебиз дегендер дагы көп болуп атат. Эң биринчи өзгөчөлүк ушунда, экинчи өзгөчөлүк бул масштаб. Кыргызстандагы эң бир чоң масштабтуу концерт болгону жатат. Сахнабыздагы эң чоң, экрандарыбыздагы абдан чоң болот. Анан биз адамдардын саны дагы абдан көп болгону жатат. Бир 20 миңден 30 миңге чейин адамдарды күтүп атабыз. Ошол мындай коопсуздук үчүн эрежелерди дагы киргиздик. Ар бир билетке бир чоң киши менен бир кичинекей бала кирсин деп. Анткени бизде мисалы үчүн площадьта майрам болгон сайын балдар абдан көп жоголот. Анан ата энелер дагы мисалы үчүн жалгыз апа болуп 3 же 5 баласын алып келип алат да. Анан бирөөсү жоголуп кетсе башка балдарын калтырып издемей ушундай абдан туура эмес мындай бардак болуп кетпесин деп биз ушундай эреже киргиздик. Көбүнчөсү ушул эрежени соблюдать этсе баары жакшы болот деген ойдобуз. Анан дагы бир өзгөчөлүк биздин форматыбыз. Ушул биздин концертибиздин форматын өзүбүз деле азыр так айта албайбыз, себеби мындай микс болуп атат да, абдан көп жанрларды камтыйт. Бул концерт дагы, спектакль балдар үчүн дагы, бул жанакы танцевальный дагы шоу болот, салют дагы болот. Эми өзүбүздүн ырларыбыздан эле ушундай чоң бир мюзикл, шоу, концерт болгон. Ошол үчүн негизи ойлойм, ушул заманбап кичинекей балдарга жагат болуш керек деп. Чоңдор билбейм, түшүнүшөбү, түшүнбөйбү. Бирок негизи биздин The Billions'тын өзүнүн өзгөчөлүгү ушундай да, биз кичинекей балдар үчүн музыкалык клип, ырларды жасасак дагы биз аларга мындай серьезный аранжировка кылабыз, серьезный вокал жаздырабыз, баарын чоңдорго кылгандай кылабыз. Бирок мазмуну кичинекей балдар үчүн, сөздөрү жеңил, абдан 2-3 жаштагы балдар сөз үйрөнсүн, билесин, ырдасын деген ойдо жасайбыз. Ошон үчүн биздин өзгөчөлүгүбүз ушул концерттен көрө аласыңар.